Ассалому алейкум, кутман таңыңыздар менен! Бүгүн 27-февраль 2025-жыл. Биз Фучка, шлагбаум жактагы обменкаларды көргөзүп беребиз. Бул жер баягыдай эле экен дагы деле. Ой, ой, мына караңыздарчы, 90, 99 деп сатуу, 105. Бул жери деле ошондой экен. Алеш ЛТД, бул жери деле ошондой экен, туугандар. 6 ай деген акча алмаштыруу жайында. А бул Руслан ЛТД да кичине жакшы экен, туугандар. Мынакей, 1 сомдон алып атат рубльду, 1.02ден сатат. Бишкек шаары, шлагбаум, Фучкадагы обменкаларды көргөзүп беребиз, туугандар. Сиздер каналды колдоп, баягыдай эле тырс тырс видеого лайк басып кириңиздер, айланыңыздар, көрүңүздөр, караңыздар, кайсыл жерде жогору, алмаштырыңыздар. Рубль боюнча айтып жатам. Бул жерде доллар 87 сом 45 тыйын, евро 91 сом 50 тыйын, рубль 1.005, сатуу 1.02. Улан Береке, доллар 87 сом 45 тыйын, евро 91 сом, рубль 99 жарым тыйын, сатуу 1.01. Достор, Москвада доллар көтөрүлүп калды бир аз, бизде рубль бир аз түшүп калды, туугандар. Кайнар Голдто 1 сомдон алып, 1.025тен сатат рубльди. Доллар ошол боюнча 87 сом 45 тыйын. Эң жогору ушул жерде экен, достор. Мынакей, Асемикко, доллар 87 сом 45 тыйын, евро 91 сом, рубль 1.01 экен. Мына, сатуу 1.015. Достор, ар дайым биз сиздерге ачык, даана, так көргөзүп бергенге аракет кылабыз. Сиздер колдоңуздар бизди. Акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 45 тыйын, Оомат деген, евро 91 сом, рубль 0987, сатуу 1.002. Ушул жерде ылдый экен. Тапканыңыздарга береке берсин. Эң башкысы, сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой, пикир, комментарий ачык, жазыңыздар. Мына, бул жерде 1 сомдон алып, 1.015тен сатып жатат. Люкс акча алмаштыруу жайы менен жыйынтыктайбыз. Аба ырайы суук Бишкек шаарында аябай эле. Эртең мененки саат 8:00гө карата көрүп жатасыздар. Люксту көрүп алыңыздар. Доллар 87 сом 45тен, евро 91 сом, рубль 1 сом, сатуу 1.015. Мына ушундай болду.